Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта хайп проект десек болот. 85 доллар бонус берди. Биз үстүнө дагы 15 доллар салып алдык. Азыр баардыгын түшүндүрүп берем. Биринчи акчаны чыгарып алайлы. Бул «Задача» деген жерге кирип, биз VIP 1 алдык. Ошо VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Мынакей, «Комплект» деген жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылды. Азыр бул жака чыгып, «Виздрафты» басып, мынакей, 4,5 доллар. Ошондо 85 доллар бонус алып, үстүнө 15 доллар салып, күнүнө 4,5 доллардан иштесек болот экен. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, бул жерге 4,5 доллар деп жаздык. Бул жерге адрести койдум, анан бул жерге пароль жаздым. Эми «Конфирмду» басамын. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тарифте 85 доллар бонус алып, үстүнө 15 доллар салып, күнүнө 4,5 доллардан иштейт экенбиз. Бул жерде бир жыл иштейт деп жазылып турат. Андан кийинки 130 экен. 130дан 85ти алып салабыз да, калганын салып, күнүнө 14 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 200 экен. Мындан дагы 85 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 39 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 500. Мындан дагы 85 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 156 доллардан иштейбиз. Андан кийинки тариф 1500 доллар. Мындан да 85 долларды алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 560 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф 4500 доллар. Мындан дагы 85 долларды алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 180 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 10го чейин бар экен, достор. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин алдык. 85 доллар бонус алып, үстүнө 15 доллар салып, 4,5 доллар иштеп, аны чыгарууга койгонбуз. Азыр көрсөк болот. Мынакей, 15 доллар салынган турат. Бул жерде 12ден 19 мүнөт өткөндө 4,5 доллар чыгарганыбыз турат. Мына, достор, биздин балансыбызга келип түштү 4,5 доллар. 2024-жыл 07-ай 23, 12ден 20 өткөндө түштү 4,5 доллар без комиссия. Ушул сайттан сайт төлөп берди. Эми бул жерде кандай кылып акча салабыз? Бул жерди басып, анан трон түрүндө же болбосо USDT TRC20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Бул жерди басып туруп, бул жерден копировать этип аласыздар адрести. Ушул адреске которсоңуздар, 3 мүнөткө чейин акча келип түшөт. Кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча салып аласыздар. Анан түшкөндөн кийин, анан бул жерге кирип, задание аткарып, акчаңыздарды дароо эле чыгарып алсаңыздар болот. Анан бул жерди басып, бул жерден адрес алып, кошумча адам чакырып да иштесеңиздер болот. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондо үч линиядан 14% рефералдан акча түшөт. Ошондой, достор, бул сайт. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөр ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан бул жерди басып, бул жерде артыңыздардағы адамдар 15 доллардан өйдө акча салса, ошол жерде айлантсаңыздар болот. Мынакей, мага 0,50 цент берди. Ушинтип бонус дагы берип турат. Ушундай, достор, бул сайт. Биз алган тариф 85 доллар бонус берди. Үстүнө 15 доллар салып, 4,5 долларды бүгүн эле чыгарып койдук. Акча автоматически түштү, эч кандай комиссиясыз түштү. Биз алган тариф бир жыл иштеп берет экен. Ушундай, достор. Албетте, өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң проценттер менен төлөп берет. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даяр болсоңуздар гана иштесеңиздер болот. Мисалы үчүн, бул жерде VIP тарифи бир жыл иштеп берет деп жазылганы менен, точно ушундай иштейби, иштебейби, эч ким билбейт. Гарантия бере албайм. Риск бар, эскертип атам. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.